Саламатсыздарбы урматтуу достор, сиздер менен Мирлан Батырханов. Анан эмесе биз сиздер менен өтө коркунучтуу жана бирок ошол эле учурда өтө керектүү темага жөнүндө сүйлөшүп кетели. Пререгистрация. Бирөөгө катталган адамды өзүңүзгө каттап алуу. Эмнеге менин лидеримди компания өчүрүп салды? Эмнеге компания мага штраф салып атат? Деген видеобузду баштап кетели. Бул сабактын сизге болгон пайдасы, сиз жарым жыл иштеп лидериңизди жоготуп алуудан өзүңүздү сактап кала аласыз, эгерде ушул видеону көрүп алсаңыз. Өзүңүздүн чоң штрафтардан сактап кала аласыз жана өзүңүздү компания тарабынан өчүрүлүп кетүүдөн сактап кала аласыз. Элестетиңиз, канча убакыт үнөмдөшүңүз мүмкүн жана канча стресстен, депрессиядан өзүңүздү куткара аласыз алдын ала. Ошондой эле өзүңүздү эмес, группаңыздагы адамдарды да сактап кала аласыз, эгерде бул видеону көрүп, алар менен бөлүшүп койсоңуз же айтып берип түшүндүрүп берсеңиз. Перерегистрация негизги түшүнүктөрдү талкуулап түшүндүрүп кетели. Перерегистрация бул бирөөгө катталган адамды өзүңүзгө каттап алуу. Перерегистрация, бул тырмакчага алып айтсак, бул уурулук. Бирөөнүн мээнетин, бирөөнүн адамга кетирген убактысын биз уурдап алдыбыз. Аны кимдир бирөө бизнеске кызыктырып, же продукцияга кызыктырып каттады. Анан биз аны өзүбүз эч нерсе кылбастан, аны даярдабастан, ал адам балким аны 2 ай же 3 ай аны аңдып, ага улам айтып берип, же 1 жыл аны кызыктырып жүрүп, анан каттагандыр. Сиз аны билбейсиз, э? Ал адам ага мээнет кетирди. Ошентип өзүнө каттап алды, а бирок сиз аны өзүңүз каттап алган болсоңуз, бул перерегистрация же бул уурулук болуп эсептелинет. Жана бул компания тарабынан жазаланат. Түшүндүрүп кетсем, башкача айтканда, бул мисалы үчүн сиздин таанышыңыз Айгүл же сиз тааныган кимдир бир Айгүл Назгүлдү кызыктырып каттаган болсо, же кардар катары же сатып иште деп айырмасы жок. Биринчи деп каттады, ал катталып иштеп атат. Фабрикке каттады. Сиз болсо аны өзүңүзгө бизде онлайн иш сатпай эле иштейсиң, сен азыр сатып эле жүргөн турбайсыңбы, окуй, сен бизге келсең, сен бизде мыктысың. Же тескерисинче, окуй, сен биздин офиске келип, бизге иштесең, мен сага офис ачып берем. Анан алар сага подреал карызга товар бербей турбай, мен сага берем деп ар кандай убадаларды айтып, же сиз же башка бирөө сиздин адамыңызды өзүнө каттап алды. Ал өчүп кеткиче эле. Назгүл өчүп кеткиче өзүнө каттай баштады. Ата апасынын атынанбы, жолдошунун атынанбы, же латынча тамгалар мененби жазды, ушуну перерегистрация деп эсептейт. Бул тыюу салынат жана компания тарабынан жазаланат. Ушуну перерегистрация дейт. Көрдүңүз, э? Ал эми эгерде Назгүл өзүнүн паспорт аты менен эмес, жолдошунун атына менен жазылган болсо, же айталы латынча тамга менен жазылган болсо, компания каттала элек, өзү каттала элек болсо, бирок сиз аны каттап алсаңыз, өзүнүн паспорт аты менен, анда бул перерегистрация болуп эсептелбейт. Бирок дагы деле күйөөсүнүн аты менен деп адашып калдым, кечиресиздер. Жакындары катталбаган болуш керек. Мисалы үчүн ал башка эле бир достунун атынан катталган дейли, ошонун атынан товар алат. Бирок эми өзүнүн атынан катталып чечти, сизге катталды, анда бул перерегистрация болуп эсептелбейт. Анткени ал компания катталган эмес. Жана анын жакындары, апасы, бир туугандары жана жолдошу же кызы, уулу катталган эмес. Ошол себептен ал өзү катталса боло берет. Эгерде алар катталган болсо, анда бул перерегистрация болуп эсептелет. Демек, бул жашыруун формадагы перерегистрация. Убагы келгенде мунун баары билинип калат. Сиз азыр билинбейт деп ойлошуңуз мүмкүн. Мен каттап койсом кантип табат деп. Муну табуунун өзүнүн жолдору бар. Аны мен сиздерге азыр айтып отурбай эле коеюн. Бул керек болгондо, сиздики бирөө каттап алса, биз сизге ошону билишти үйрөтөбүз. Компания буга чара көрөт жана жазалайт. Ошол себептен муну жасоонун кереги жок. Сиз көп жактан уткуруп коесуз, эгерде перерегистрация жасачу болсоңуз. Перерегистрация бул тырмакчага алып айтканда бул уурулук, э? Бирөөнүн мээнетин, бирөөнүн убактысын уурдап алдыңыз. Перерегистрация кылсаңыз көп жактан уткарасыз деп айтып кеттик. Биринчиден сизге 5000 сом штраф салынат, компания тарабынан 5 кэшбегиңизден товар алган сайын сизден сууруп чыга берет. Демек сиз компаниянын уже товар алган кызыктары болбой калат, кэшбекти пайдаланганы, көптөгөн белектерди, акцияларды пайдаланганы уже кызыктар болуп каласыз да компанияны акырындык менен кете баштайсыз. Сизге ошол керекпи? Элестетиңиз, сиз 3 ай, жарым жыл убактыңызды кетирип, бизнеске үйрөндүңүз, бизнести курдуңуз, продукцияны билип калдыңыз, тааныштарыңызды, кардарларыңызды, көптөгөн адамдарды бул продукцияга көндүрдүңүз. Эми сиз ошол 5000 сомду кэшбектен төлөп отуруп кутулушуңуз керек болот. Ушундай сизге керекпи? Бир адамдын айынан. Толгон токой адамдар бар, көптөгөн адамдар бар. Чындап мээнет кылсак, адам эч качан бүтпөйт. Көрүп эле жүрөбүз, эч бүтпөй эле атат, дагы деле бүтпөй эле атат, дагы деле жаңысы көчүп келатат, жаңысы төрөлүп атат и так далее. Адам бүтпөйт эч качан. Кудай сактасын, чоң катуу кырсык болуп эле көпчүлүк адам согуш болуп өлүп кетпесе, негизинен адамдар көп, дайым көп. И көбөйө берет дагы. Сизге уурулук жолу менен өткөн лидериңизди өчүрүп салат. Экинчи нерсе, ошол жактан да уткура аласыз. Элестетиңиз, сиз ал менен жарым жыл убактыңызды кетирип, ага команда курдуңуз, ал көп нерсени үйрөттүңүз, анан кийин бир убакта аны компания өчүрүп салды, башка мурунку ордуна өткөрүп койду. Сиздин мээнетиңиз текке кетти.
эс гана мээнетим кетти деп аябай ызаланасыз э. Ошол абалга киргиңиз келеби? Киргиң келбесе анда перерегистрация кылбай эле коюңуз. Элестетиңиз, эми ошол адамдын реакциясы, ал адам билбеди же жакшы маани бербеди, түшүнбөдү, а сиз билип туруп жасадыңыз. Ошол адамдын дагы мээнети ошончо группа түздү, бирок ал командасы калып кала берди. Бирок бул бир аз спорный момент, командасы да өтүп кетиши мүмкүн анын. Командасындагы адамдар да компания өткөрүп салышы мүмкүн. Бул ситуацияга карайт жана көп нерсеге, көп нюанстарга карайт. Анда мындан да чоң жоготууга учураган болосуз. Сизди компаниядан өчүрүп салат. Эгерде сиз бир нече жол жасаган болсоңуз, биринчи жол жасадыңыз, сиз выговор аласыз. Экинчи жол жасаган болсоңуз, сизге штраф салат акчалай. Мына көрдүк э. Үчүнчүдөн сиз үчүнчү жол жасап аткан болсоңуз, анда сизди компаниядан өчүрүп салат. Бирок сиз айтышыңыз мүмкүн, мен биринчи жол жасап атам, демек мен выговор алам деп жасасаңыз, компанияңызга баары бир штраф салып коюшу мүмкүн. Ошол себептен такыр жасабай эле койгонуңуз жакшы. Бул көптөгөн ситуацияларга карайт. Сиз директор болсоңуз да, сизди компаниядан же штраф салат, же өчүрүп салышы мүмкүн. Бул эми канча жол жасап атканыңызга карайт. Ошол себептен бул нерсе менен ойношпой эле койгонуңуз жакшы. Буга өтө жоопкерчиликтүү караңыз. Эгерде сиз ушундай абалда калып калбайын десеңиз, ай сайын тапканыңыздан штраф төлөй бербейин десеңиз, же директор болсоңуз, айлыгыңыз жакшы болсо, анда дароо чоң суммага штраф салат. Эгер директор болсоңуз, директор боло элек болсоңуз, анда кэшбектен мына 5000 сом сизге штраф салып коет. Товар алган сайын кэшбекти колдоно албай, сизден компания алып кала берет. Жарым жыл убактыңыз текке кетип калат. Ошол себептен мына элестетиңиз, бул нерсени жасабай эле койгон жакшы. Бул бизнести иштегиңиз да келбей калат. Ошончо убактыңыз текке кетип калат. Ошончо убактыңыз, а сиздин убактыңызды өмүрүңүз эч ким кайтарып бере албайт. Бул акчадан да кымбат. Акча штраф салса мейли, аны сиз кайра таба аласыз иштеп отуруп. А бирок жарым жыл бир командага, лидерге кетирген убактыңыз текке кетип калат. Ошол себептен андай сизге миң жабышкысы келип, сизге катталгысы келсе дагы каттабаңыз. Каттасаңыз уткурган болосуз, анткени сиз уурулук жасаган болосуз, мунун жазасын алып каласыз. Бул боюнча эми сизге руханий жактан да түшүндүрүп кетейин. Сиз компаниядан гана жаза албасан, компанияда же ошол лидерлер, наставниктер байкабай калып жазбай калса, байкабай калса, ох өтүп кетти, мен жаза албадым деген сезим келиши мүмкүн кандайдыр бир убакыт ичи. Ошол убакта сиз жогорудан жаза аласыз. Бул жөнүндө мен сизге мына өтө опытный адамдардын китебинен бир аз айтып кетсем, Майкл Роуч алмазный огранщик жана кармический менеджмент аттуу китептерде толук айтылган. Негизинен ийгилик жана руханий жактан таза болуу, таза иштөө, бул экөө өтө тыгыз бири бирине жабышкан нерсе. Таза иштеген адамдын ийгилиги эч бүтпөйт, кайра кайра боло берет, чоңое берет, көбөйө берет да. Таза иштебей арам жол менен иштеген адамдар туура эмес. Бирөөлөрдүн мээнетин, ак мээнетин урдап алган адамдардын иши жүрүшпөй калат. Ушул жөнүндө түшүндүрүп кетели мына китептин негизинде. Так, демек компания штраф салат, өчүрүп салат, мээнетиңиз текке кетип калат дедик э. Бул уурулук дедик. Уурулукка сизди жазалайт. Уурулук өсүүгө алып келбейт эч качан. Уурулук үчүн сизди Кудай, Алла кааласаңыз, эгерде сиз ислам дининен алыс болсоңуз же христиан дининен да алыс болсоңуз, анда сизди жогоруда бир күчтөр же аалам сизди сөзсүз түрдө жазалайт. Ошол себептен буга өтө чоң маани беришиңиз керек болот. Эми сизге бир эки окуяларды айтып берейин. Бишкекте бир ишкер, биз чоң чогулуш болду, ошол жерде алмаз ограничик китеби жөнүндө айтып кетти, Майкл Роуштун сабактары жөнүндө айтып кетти жана өзүнүн тагдырын, өзүнүн окуясын айтып берди. Мен бир убакта дейт салык, соцфондду төлөштөн каччумун. Компания чоң болгондуктан эсептеп көрсөм аябай чоң салык төлөшүм керек болот эле соцфонд. Бирок ошону мен жолун ар кандай мыйзамдуу түрдө же мыйзамсыз түрдө качыштын жолдорун билет элем дейт. Керек болсо ар бир ишкерди үйрөтүп кала алат элем дейм. Ошончолук жакшы билет элем мыйзамдарды, кантип төлөбөшүн жолун билет элем дейт. Ошентип төлөбөй жүрдүм, менин компаниям банкрот болду дейт. 2 миллион долларга компаниям банкрот болду, 49 миң доллардык оборудованиемди урдап кетти дейт. Мына чоң крупный ишкер. Урдап кетип мен полный отуруп калдым дейт. Кийин ушул алмазный огранщик сыяктуу ушул ошол китептерди окуп жүрүп өзүмдүн катамды түшүндүм. Көрсө сиз дүйнөдөн алып алыштын 10 жолун билсеңиз, дүйнө сизден кайра кайтарып алыштын миңдеген жолдорун билет экен. Ошол себептен биз дүйнөнүн акчасын урдап албаш керек экен дейт. Дүйнөнүн акчасы жөнүндө мен сизге айтып берейин, өзүмдөн да окуя айтып берем анараак. Биз таап аткан акчалар, сиз таап аткан акчалар, сиз коротуп аткан акча, мунун баары сиздин акчаңыз эмес. Бул убактылуу сиздин акчаңыз, бул дүйнөнүн акчасы. Кандайча сиздин колуңузга акча түшкөндө сиз аны үйүңүзгө катып отурбайсыз, өзүңүзгө керектүү нерселерди сатып аласыз. Себеби сизге чынында акчанын өзү кереги жок, сизге акча берген мүмкүнчүлүктөр керек э. Акчанын жардамы менен балдарыңыз жакшы бала бакчага барат. Акчанын жардамы менен сиз керектүү дарыларды алып же ата энеңизге керектүү жардамдарды бере аласыз. Көрдүңүз э, акча бул болгону мүмкүнчүлүк. Эми сиз ошол акчаны алам деп бирөөнүн мээнетин жеген аракет кылсаңыз, акысыз төлөбөй туруп, ага жардам бербей туруп, ага кызмат кылбай туруп, дүйнө ошол акчаны кайра сизден алып коет.